Ассаламу алейкум, урматтуу саяк туугандар! Биз ошол Токтогул районунун Кара Суу айылынын Орто Кашат айылында отурабыз. Мына бул биздин саяк тууганыбыз, өзү түң катардан. Сиз Дыйканбайдансыз, э? Дыйканбайдан. Рыскулбектин Дыйканбай. Рыскулбектин Дыйканбайынан Токон аке. Ушул Токон аке азыр ошол Керимбай болуштун мөөрү жөнүндө айтып бересиз, э? Ошону айтсаңыз, каяктан таптыңыз, дарегин кандай кылдыңыз, кыскача. Ал кишинин өзүнүн колдонуп жүргөн мөөрү бар болчу. Ал өзүнүн байбичеси бар болчу, Разакан деген. Ошол киши колдонуп алып жүрүп, катып жүргөн. Бул ал киши колдонгон 20 жыл кийин алып жүрүп, өзүнүн келиндерине берген, өзүнүн келиндерине берет. Ошондо бар балдан жүрөт. Ал киши абдан жакшы күмүштөн жасалган, жакшынакай кооз, кийин белекке калтырган. Анан ошону гана алып жүрдүк. Ал күмүштүн мөөрдүн түп жагында бөлөк экен, үст жагы мындай айтканда корпус, крыша сакталат экен. Эки ачма турбайбы? Ооба, эки ачылма, астыда кармалган, үстүнөн жаба турган. Экөө эки, бирөө келинде, бирөө Керимбайдын өзүнүн небере кыздарында, бирөө небере Керимбайдын өзүнүн келининде. Дареги чыгып атат да ошолор, э, ушундай? Бар, муну колдонуп жүргөн нерсе бар, азыр бар, колдонуп жүрөт, колдонуп катып, таберик катып. Таберик кылып катып жүрүшөт да. Кылып жүрүшөт, ооба. Биз Үсөн аке экөөбүз келгенбиз азыр ушул. Ооба, Токан акенин үйүндө турабыз. Кеч болгонуна карабай. Тарых деп илгери Дыйканбай чоң аталар, Керимбай чоң аталар жашаган жердин өзүндө, курорттой жер. Токан акем болсо заслуженный художник, кетмен төөрөнү боюнча бул кишинин астына чыга турган эч ким жок. Өзүнүн мүнөзү токто, ушул Дыйканбай чоң атасынын мүнөзүндөй ушу сулуу, келишкен адам. Эл үчүн кызмат кылган. Эл үчүн кызмат кылган. Эл баккан кишилер болгон да. Токон аке, айтсаңыз, сиз ошол жанагы небере кыздарынан, Керимбай болуштун небере кыздарынан же чөбөрө кыздарыбы, ошолордон мөөрдү өз көзүңүз менен көрдүңүзбү? Ооба, көрдүм, бар болчу. Сүрөткө тартып алган жоксузбу? Ал кезде эми ал убагында сүрөткө маани берип, фотоаппарат жок, башка жок ушунчалык. Кай жерде турушат эми булар азыр? Булар бирөө, келини ушу биздин Токтогул районунда Арал айылында турат. Мөөрдүн бир жак бөлүгү Токтогулдун. Саяк туугандар, дагы бир кызыктуу нерсе таап алдык. Бул Токон акенин байбичеси, жеңебиз, ушул таза териден жасалган чыны кап казактар алып келген экен тартууга деп көрсөтүп атат да. Мына бул таза териден жасалыптыр, мына булар күмүштөн экен. Мына бул эмелердин баары, мына могу кулакчындары, кармаган эмеси, анан мына жер күмүш менен шөкөттөлүп жасалыптыр да баары теңчи. Анан ушунун таржымакалын, чоо жайын айтып берсеңиз. Бул да таберик буюм турбайбы? Э, бул бизге таберик буюм да. Каяктан келген, эмне болгон? Бул таятабыздан эме болгон экен да, кызына бөлгөндө, апама бөлгөн экен да чыныгап. Илгери таятабызга ушуну тартуу кылып берген экен казактар. Бул кожа деген да, мындай чистый. Таза булгаары тери, ийленген тери. Анан апам муну эч кимге бербей: «Балам, чыныгы тери бул, казактар илгери тартуу кылып берген бизге, ушул кызга берет экен», — деп кайненеме берген экен да. Атам ушуларга берген. Могу кызыл материалдын Ну, кызыл. Тукабак го дейм, э? Тукабак окшойт. Ушул кызыл материалдын, могу жашыл материал калып калыптыр да. Могу эмелер ушулар да. Терилерге могул жерде ошо материалдар чирип түшүп калган го дейм анда, э? Жок, бул ата оюлган. Жок, материалдын өңү турат кызыл болуп. Өңдөрү бар да. Күмүш капталган, э? Бул чыны кап болуп калат да ошондо, э, күмүш менен шөкөттөлгөн, э? «Чыгарба» деп айтылган эле. Анан ушу жакшы кожа да. Анан биздин көптөр көрсөтмөгө алып барып, көптөр көрүп, неметип келип атты. Мунучу алып барып, кайра алып келип бизге берип атты көптөр. Таберик буюм туурабы? Бул ушул 20-кылымдын башындагы буюм турбайбы анда? 20-кылымдын башындагы буюмдар, ооба. Анда ошо 1900-жылдардагы турбайбы, э? Ошондой да, ошондой. Жакшы экен, күнү бүгүнкүдөй сакталган турбайбы, э? Абдан жакшы. Чоң рахмат ушу эстеп, таберик буюмуңузду алып чыгып көрсөтүп атканыңызга. Рахмат. Чоң рахмат. Рахмат. Токон акенин таятасы Молдоман молдо деп Кетмен-Төбөдө эң. Деми күчтүү, өзү оолуя киши экен. Ал киши жандуу кесел болобу, башка болобу, бир дем салуу менен ордунан тургузуп айыктырчу экен да. Ушул кишинин атасы Сатылган ажы деп, бул биздин Дыйканбай абабыз, чоң аталарыбыздын ишенимдүү адамы, сынчысы болгон экен да. Анан буларда ушунчалык чоң касиет бар экен молдобузда, абабызда. Бул жерге талда ушундай оору аялды айыктырып жатканда Назаралиев Болсунбек деген чоң, Кыргызстандагы эң күчтүү психиатр же болбосо Жеңиш. Мына, урматтуу туугандар, биз ошол сиздин өзүңүздүн атыңыз, фамилияңызды толук айта кетиңизчи. Кушбаков Карабек Абдырасулович. Эл Токон аке деп коет, мен деле Токон аке. Бул ошол Кетмен өрөөнүндө болгон астыңкы сүрөтчү. Ал кишинин, бул кишинин байбичеси Токон экен. Сиз? Мен Бекжанова Жаңылай. Токон аке, өзү Түң катардын эмесиненсиз, э? Түң катардын тукумунан. Түң катардын тукумунан, Чокодон эме. Чөкөдөн. Чөкөдөн болосуз, э? Чөкөдөн. Чөкөдөн. Аскардын балдарынан. Рыскулбек, Рысбек тобунан деп коет. Ооба, тиги. Сейит, Рысбек тобу деп коет. Сейит тукуму анан. Сейит, Рысбек тобу. Тиги бул байбичесин, жеңебизди таластасаң дей берет экен да. Бул киши ошол Түң катардын Майрике, Майрикеден Назар, ошо Назардан Сары Боргемик, Кара Боргемик деген бар эмес, ошо Сары Боргемиктин кызы экен да. Даана, таза саячка да. Анан ушул Токон акебиздин, бул жерде Үшөн аке да отурат, Кетмен төбөнүн координатору. Токон акебиздин ушул сүрөтчү экен. Мына могул энеси, бул атасы, а бул ким? Айылдагы. Айылдагы киши. Ушул эски сүрөттөрүнөн ушул экен, мына бул жаңы сүрөттөрүнөн бул атасынын бүт тууган иниси экен, э? Ооба. Анан бул болсо ошол мурунку сүрөттү кайра жаңыртыптыр. Мына бул жылкы кулуну менен тиги эле. Кетмен төбөнүн ичинде. Кетмен төбөнүн ичиндеги сүрөт экен. Анан ушул дагы бирөөлөр заказ берип тарттырышты, жигиттин сүрөтү, э? Карыган эле киши болуп калды. Аз караган киши болуп калды жаш кезинде, тыйын эңчи экен да. Ушул сүрөтүн берип берди. Азыркы эмгектери ушулар экен. Комментарий деп коеюнбу? Могул Кетмен төбө, биздин Кетмен төбөлөрү бул жак биздин каньон деп коебуз, каньон. Бул ак байтал. Анан могул көк ала турган жер биздин чоң аталар Рыскулбек Дыйканбай деген чоң аталардын чоң оору деген өзүнүн журту, ушул жерде жашашкан, ушу төрөлүшкөн, ушул жерде жашап, биз ушул жерде өткөзгөн, көк чөптүн үстүндө. Бул жер чоң оору деп коет. Азыр ушул көлдүн жээгинде калды да, э, астында эмес? Көлдүн астында. Бул жер азыр убактылуу көл тартылып кеткен, бирок бул жер ушу көлдүн астында калат да. Суу толгондо, э? Ооба, суу толгон, суу астында. Ошол, чоң рахмат, аксакал. Рахмат. Жеңе, бул кишинин байбичеси. Рахмат. Чоң рахмат. Ишиңизде ийгилик болсун баарыңызга, рахмат сизге келгениңиздерге.